Аялды бойсундургусу келет баардык эркектер. Бойсундуруш кандай? Ооба, кээде уруп, кээде тепкилеп, кээде коркутуп алышыңыз мүмкүн. Бойсундуруш дегени бүгүн коркутушту түшүнөт да көп эркектер. Бул коркутуш болуп эсептелет. Бирок корккон аял чын жүрөктөн эч качан кызмат кылбайт. Бир жөнөкөй эле телевизор алсаңыз, үйүңүзгө жаңы бир кир машина алсаңыз, жөнөкөй бир техника алсаңыз, анын кнопкаларын туура басып, туура колдонсоңуз, көпкө жетет, чындап кызмат кылып берет сизге. Айтайын деген маселе эмне? Качан биз туура мамиле кылсак, туура мамилени көрсөтө алсак, ошол учурда бир ошого жараша жооп келет. Урматтуу мекендештерим, урматтуу эркектер, бүгүн ошол внимание дейби, ошол көңүл бөлүү дейби, телефонго бөлгөнчөлүк аялга мамиле, убакыт бөлбөй калды эркектер. Өлүм бар экен. Чындыгында өлүм бул жан дүйнөнүн, могу дененин ичиндеги рухтун өлүшү, бул биринчи өлүм. Андан кийин чыныгы өлүм бул денеден рухтун чыгышы, бул экинчи өлүм. Бүгүн дене ичиндеги өлүктөр көбөйүп кетти. Аялдар аргасыздан ушу балдарым үчүн, ушу кыздарым үчүн жашайынчы, ажырашып кетсем шерменде болуп ата энем эмне деймин деп аргасыздан жашагандар өтө көбөйдү. Чындап сүйүп, чындап бактылуу болоюн дегендер өтө азайып атат. Урматтуу эркектер, бул аманат, аманатка кыянат кылбайлы. Чындап туура мамилени көрсөтөйлү.